Ассаламу алейкум мекендештер. 2-3 күн мурун Англияга кыздарды жөнөтпөгүлө деп видео чыгаргам. Канча эже карындашыбыз мени сөгүп аткандар бар. Каргап шилип атканы бар. Менин личкама жазып, бир китеп акыл жазып аткандар бар да, акылман болуп. Сөз ээсин табат дейт. Анча-мынчасы ээсин тапкандар ушун чырылдап аткандар бар. Эже карындашыбыз бар, колдоп аткан. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Мен бул жерде көргөн нерсени кээ бир эжекебиз карындаштарыбыз көрбөгөндүр. Мен көрүп аткан нерсем мына 10 жылдан аштык мен мигрант болуп жүргөнмө. Убагында Москваны токтото албай калдык, Турцияны токтото албай калдык. Канча деген кыздарыбыз агылып барып, ошол жерде турмушу, тагдыры талкаланып, жашоосу талкаланып кеткендер бар да. Эми Англия 2 жыл болуп элек жатып, Англия бул жерден дагы ошол нерсени кайталанып атканын көрүп мен чыдай алган жокмун. Көп эркектер, блогерлер, байкелерге айтсам көбү коркот да, ушул нерсени сүйлөп чыккандан коркот да. Комментарийде жазат дегендей мындай деп. Урматтуу эже карындаштар, кыргыздын жигиттерин канча тепкилебегиле, канча сөкпөгүлө, каргап шилебегиле, бирок кыргыздын жигиттери күйгөндөй силерге бир дагы улут күйбөйт. Канча сойку болуп келсеңер дагы кыргыздын жигиттери алып атат. Айта кетчү нерсе, намысы жок жигиттер, намыссыз жигиттер мен мындай тигиндей деп жазып аткандар бар. Сен эртең айланып келип, ошол кыз сенин аялың болот да. Айланып келип сенин аялың болот. Сен тыйып азыр токтотуп турган болсоң, сен эртең таза кандуу бала төрөлөт. Сен андан күчтүү, акылдуу балдар чыгат да, чыгаан. Англиянын закону ушундай. Бул жерге келгенде мушташып кете турган болсоң, урушуп кете турган болсоң, жумуштан айдаласың. Биздин жанагы намысы жок кыздарыбыз келет дагы, байзер деп коет, бригадир менен жүрө калып, жата калып, же бүлөк улуттар менен жата калганын көрүп барып, эй, сен бул намысыңа келбейсиңби деп айткан агаларыбыз, инилерибиз жумуштан айдалып кеткендер бар да. Бир сойкунун, намыссыз бир кыздын айынан айдалып кеткендер бар. Любой эркектин бардык жери болсун жүрөгү баары бир канталайт. Барганда кыргыздын кызын көрүп атып канталайт да. Чочун кыз болсо дагычы, ошол бардыгы барып айткан үчүн да ошентип айдалып кеткендер бар. Ошон үчүн бул жака жөнөтпөгүлө. Бойдок жаш кызды жөнөтпөгүлө, эркектин коштоосунда келсин. Ага инилердин, күйөөлөрүнүн. Урматтуу биздин башчыларыбыз дагы мына жакшы жаңылык бүгүн чет мамлекетке алып кетип аткан. Чет элдик жарандарды кармады да, биздин кыздарыбызды сойку кылып аткан. Ошондой эле сойкуларга каршы күрөшүп атат. Бул эмне дегени? Ошол жака да намустуу адамдар келип аракет кылып атат дегени. Ошондой болуп атканда биз эл кыргыздын жигиттери жапырт болуп, намыска келип токтотолу. Ар бирибиз өзүбүздөн баштайлы. Кайсы жерде болбосун айталы, сабап салбайлы, уруп салбайлы, айталы, токтотолу сөз менен айтып. Бүгүн айтпасак эртең кеч болуп калат.